Эрте турган эркектин ырыс артык, эрте турган аялдын бериши артык демекчи. Аял заты таңырда туруп, үй бүлөсүнө кам көрүү менен бирге тамак жасоо бул чыныгы бакыт деп билсек болот. Анда эмесе бүгүн бизге ошол чыныгы бакыттын даамын сезип, ошол эле учурда жалпы кыргызга тамагын даярдап, дасторконго чакырам деген эжекебиз келип отурат. Анда эмесе бүгүн конокторубуз менен тааныштыралы. Менин жанымда турган белгилүү ырчы Айдай Сабетова бүгүн сиздерге өзгөчө тамагын жасап, баарыңыздарды тамшандырат деген ниеттебиз. Ал эми Сорок на Сорок кафе барынын башкы ашпозчусу Айбек Дүйшөнбеков бизди конокто. Келиңиздер, бүгүн кыргыз журчулугуна кандай тамакты даярдасак деген ниетиңиздер бар? Эмне тамак жасайсыздар баарыңыздар биргеликте? Бүгүн салат жасайбыз. Албетте, салат өтө жегиликтүү салат. Кытай салаты жасайбыз, пекин деген. Кытай салатын жасайсыздар, келиңиздер баштайлы. Анда алгач эмнени туурайсыздар же болбосо эмне кыласыздар? Алгач ошо Кытай салатына, пекин салатына ингредиенттерине салмак перец кетет, пол горки. Ага, ошондо деген соломка турайбыз. Ошондо бир калемпир кетет, э? Туу 50-40 грамм кетет да. 50-40 грамм кетет. Узунунан турайт экенбиз. Огурцу. Андан кийин бадыраң турайт экенбиз. Бадыраң. Бадыраңды кандай кылып турайбыз? Бадыраңды так ортосунан бөлүңүз. Үстө ошол биркинде биркинде. Ортосунан. Да, бөлүңүз. Анан кыйгачынан. Мындайынан. Ооба, ичке кирип туруп. Сиз качантадан бери ашпозчу болуп иштейсиз? Уже тажрыйба жана стаж дегенде 11 жыл болду да. Мен 2008 жылы окууга тапшырып, 2008 бүтүп, ошондон бери ашпозчу болуп иштейм да. Кайсыл тамактын түрүн көбүрөөк жасайсыз? Кайсыл тамак жандүйнөңүзгө жакыныраак сиздин? Албетте баардыгы эле жакын. Биздин национальный, биздин европейский, биздин жанагы жагы получается сезондо могу современныйлар кошулат, продуктылар ошолордон кошуп биздин кухняны, например, тамакты өзгөртүп койсок болот, колдоп ошол эле салат. Бирок көп подача берсек болот да, даамында чыгарып. Жакшы. Пекин деген салат жасап атабыз. Мен жасап көргөн эмесмин, мен үчүн аябай жакшы жаңылык болчудай. Буюрса жакшы, жакшынакай азыр сонун салатты үйрөнүп атам. Ошондо азыр калемпир, бадыраң жана пияз. Пияз кошулду. Пиязды дагы кандай болуп туралып калды? Ошондо пияз узунунан туралды. Кеңейтүүгө бөлүндү дагы, узунунан туралды. Ал эми андан кийин анан сарымсак деп коебуз. Сарымсак. Мындайча айтканда чеснок деп коюшат. Ошондо буга калемпир, бадыраң, пияз, сарымсак, помидор жана анан жана май куябыз, соя соусу. Май куяп экенбиз. Устричный соусун куябыз. Соус куяп экенбиз. Жакшы. Анан бул кунжут тоже. Кунжут экен да, уже чашкага. Чашкага. Буга жасайбызбы, же кандай кылабыз? Ушуга аралаштырабыз, э? Бизде айтып коет го, баягы гүлгө канчалык кам көрсөң, ошончолук ажайып кооз көркүнө чыгып, аябай жакшы өсөт деп коет го. Аны сыңары бул баягы салат жасоодагы, тамак жасоодагы негизинен баягы жан дүйнө менен кылган бул өзгөчө кооздукту тартуулайт. Ага дагы өзгөчө мамиле керек десек болот. Мисалы, бул жакта атайын помидорду кооздоп издеп атышат. Мунун себеби дагы ошол эң негизгиси баягы салатты көркүнө чыгаруу. Мээрим менен төгүлүп, мээрим төгүлүп жасалган салат сөзсүз түрдө даамына чыгат деген ниеттебиз. Сиздин кичинекей кезиңизде жасаган тамактардын кайсынысы эсиңизде, кайсыны жегиңиз келет? Азыркыга чейин даамы таңдайыңыздан кете элек. Эми биз ушу кичинекей кезде апабыз көп эле тамактарды жасачу. Өзгөчө ашты, пловду аябай жакшы басчу, мантыны да жакшы жасачу. Анан кийин оромондо аябай жүзөй менен жасалган оромондо курс жасачу эле да. Анан баягы кыргыздарда көнүп калганбыз да, мантыны жегенде мындай салаңан деп май агып турмай ыраазы болчу эмеспиз да, бул супсак болуп калыптыр деп ушинтип айтып калчу эле атабыз.
анан бардык тамактарды аябай сонун жасачу. Ошончо мен дагы азыр ойлойм, ушу эне көргөн баягы тон бычат дегендей, мен жасаган тамактардын баары даамдуу болот. Анан өзгөчө могу кара кол ашамсыз деп коет го, ошондо аябай искусно жасаганды жакшы көрөм. Жакшы, эми салат котөлү. Биз ошондо бардыгын табакка салат экенбиз дагы. Алан тиги муну тизип алат экенбиз. Помидорду атайын ушундай кооздукта тизип алат экенбиз. Себеби мындай тизгенде суулары чыкпай, помидор ошол калыбында сакталат экен. Ошондой эле кооздук үчүн дагы болот экен, салаттын көркүнө чыгарыш үчүн. Ал үчүн салатка биз ушу жашылчаларга эт кошобуз. Этти болсо ичке туурап, бир аз туздап, соя соус, маринаддап туруп, анан куруйбуз. Этти ошондо сууга бышырып алабыз. Жок, жок, жок. Муну болсо жумуртка, крахмал кошуп, кляр кылып туруп, анан майга куруп алабыз. Жумуртка, крахмал, анан тутуз, анан соя перестен маринад кылып туруп. Ошондо бул мындай жумшакта болот, сырты крахмал корочка кылып мындай этти күйгүзүйбөйт да. Күйгүзүйбөйт. Ошондо бул эмне болот да? Бул уйдун эти. Уйдун эти. Канча грамм кошобуз? Грамм 70 грамм. 70 грамм кошобуз, э? Курганда бул. Бул ошондо бир салатка чыгыш үчүн кошобуз. Бул ошо бир салаттын эмеси өлчөмү да эти. Ошо жашылчаларга кошуп. Анан соус дагы, анан капуста үстүртүн соус кошобуз. Капустаны дагы туура эң аягында биз. Устричный соус деп либо эмеде сатылат, базарда. Бул соянын эмеси. Соя соус кошобуз. Соя соусун кошот экенбиз. Ушу салаттын ошо даамын чыгарган ал. Бул эме суу май. Өсүмдүк майын кошот экенбиз. Жыты жок. Жыты жогунан, э? Мындан канча кошобуз ошондо? Получается соя соустан бир 5 грамм. Устричныйдан 5 грамм, сумайдан бир 30 грамм. 30 грамм, э? Алан алаштырганда акыры кол менен эле эзип салбаш керек. Эзбей, акырын. Формасын жоготпош керек. Ооба. Ылдый кылып туруп, өйдөй эле кылып коюш керек да. Чыштап. Көрөрмандар үчүн дагы көргөзүп коюңуз. Ушинтип. Ушундай акырын эткенде көпкө турат. А кыргызда биз көнүп калганбыз да, баягы колду матыра коюп туруп эле аралаштырганга көнүп калганбыз. Көрсө башкача экен аралаштыруудагы орозо өзүнүн дарежеси болот экен. Эми кызыктырып атабыз, биз да орозобуз. Буюрса, ооз ачыккандар сөз түрдө бул салатты жасап жеп көрөт деген ниеттебиз. Ошо көрүнүшү эле башкача. Ортосуна салып подачасы ушундай болот биздики. Үйдө деле ушундай подача кылсаңар болот, кафеникиндей, ресторанкындай. Жасалышы оңой экен. Мунун баягы бизди жандуу деп коет го, бир нерсени баягы көрсө көзү балбылдап жанып турган адамдар болот го, бир адамды өзүнө тартыпчы. Ошол сыяктуу эле бул дагы өзгөчө жандуу салат экен. Мындайча айтканда адамды өзүнө тартып турат экен, э? Көрүнүшү менен тартып турат экен да. Жегиң эле келип турат экен кичинекей. Орус болуп калганыбызга карабайсызбы? Ооба. Бул дагы бизди бир сыноо болуп атса керек да, жеп жетпегенде жебейт деткен жыты салып алды. Жыты дагы абдан буркулат, кунжутту, э? Мунун үстүнө басай капуста, ой, басай айсберг капуста. Бул кооздош үчүн эле. Кооздош үчүн экен. Ал ушунун үстүнө биз муну толук эле коюп коет экен, э? Ушунту эле коюп коебуз. Анан ушун койгондон кийин анан бальзамик крем деген бар, бул получается мындай бутылкада болот. Кара түзү. Бул коюбуз эме сахар менен эме виноград сокту эме кылат да. Кайнатып, кеч кайнаганда азайып калганда коюу болуп калат. Коюу болгондо анан ошону көп ресторан, кафелерде биз коздойбуз. Тарелкаларды көп кыласыз да, кара сүрөттү. Жок, салатка кошулбайт, э? Жок, салатка деле кошулат, кошсо болот да. Монту коздоп туруп көркөчү калат. Ушуну эле бияка коюп койгонбуз, э? Анан үстүнө кунжут сээп коебуз. Кунжут сээп коет экенбиз. Кооз сыяктуу. Баягы бардыгы тең туура тамактануу үчүн ошондой эле витаминдүү жемиштер экен десек болот. Мисалы кунжуттун ден соолукка абдан пайдалуулугу бар. Ошол эле бадыраң, помидор, капуста дегендей. Ушул салат бүттүбү демек? Салат бүттү. Мынакей көрөрмандар, Айбек байкебиз менен Айда эжебиздин колунан чыккан эң мыкты даам Кытай салаты назарыңыздарда болду.
таң эрте туруп бул саатты жей, демек ден соолукка пайдалуу десек болот. Маанайды көтөрөт, табитти ачат, адамга энергия берет десек болот. Бүгүнкү конок болуп келгениңиздер үчүн чоң рахмат. Чыгармачылык ийгиликтер коштосун сизди. Ар дайым булбулдай үнүңүз экрандан шаңшып турсун. Ал эми сиздин колуңуз дарт көрбөсүн. Ар дайым ушундай жакшы салаттар менен, жакшы тамактар менен элдин сүйүнчүлүгүнө ээ болгон ашпозчу болуп жүрө бериңиз. Айтсаңыз келсин. Рахмат. Рахмат. Кичинекей магып, тамшанып өзгөчө мен баягы башкача болуп турам. Дайыма таң эрте ушундай өзгөчө тамактар менен тамактанып, ден соолугуңуздарды чыңдаңыздар. Пирамида каналы сиздер менен кел тамактаналы рубрикасы.